Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр, эфирде сиздердин назарыңыздарда Пирамида телеканалындагы жылдыздуу кеч көрсөтүүсү өз ишин баштады. Эфир аркылуу сиздердин үйүңүздөрдө коноктоо, мен Лутчула Бусурман Кулуулу. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бардыгыңыздарга белгилүү болуп калгандагыдай Пирамида телеканалынын жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери, Кыргыз Республикасынын эл артисттери, кыргыз маданиятынын мыкты кызматкерлери гана катышат. Эсиңиздерге сала кетели. Ал эми биздин эң алгачкы жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн көшөгөсүн ачып берчү инсан, жаш ырчылардын катарын толуктап жаңыдан гана клибин бизге алып келип тушоосун кесип жаткан учурубуз. Тактап айтсак, Улан Курбанов ырдайт сиздер үчүн жапжаңы эксклюзив клип сиздерге жагат деп ойлойм. Сени сагынам деген чыгарма. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бардыгыңыздарга маалым болуп калгандагыдай Пирамида телеканалынын жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн бүгүнкү коногу ким деп ойлонуп жаткан болсоңуздар, эсиңиздерге сала кетели. Кыргыз Республикасынын өзүнүн обондору менен кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан мыкты инсандардын катарын толуктаган биздин сыймыктуу агайыбыз, Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери, обончу жана аткаруучу Болот агайыбыз келип отурат. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Сизди эфирден көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Биздин студиябыздын көркүн бөлөп келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эми алгачкы эле сизге биринчи суроо, ушул өнөр дүйнөсүнө аралашып калууңуздун себеби эмнеде болду? Себеби эң жөнөкөй эле мен ошо атам
Өнөр базадан болгон өзү комус эти, күч эти, талант күчтүү, таланттуу инсан болгон. Эми ал убакта ал киши өзү эл ырдап жагайын тигүү деп дала кылган эмес экен, бирок таланттуу адам болгон. Ошол чөйрөдөн десек болот да, ошо менен айлана тээдин чөйрөдөн, үй бүлөбүздөн, ата энебизден ошонун таасиринен улам ушул өнөргө келип калдым деп ойлойм атам. Эң алгачкы кадамдарыңыз тууралуу айта кетсеңиз, эң алгач кайсыл сахнага чыктыңыз эле, анан ошондогу биринчи убондоруңуз тууралуу. Эң алгач биз эми атайын концерттик сахнага чыкканда театрды элестетебиз да. Ооба. Театрды же филармония, анан мен Ош шаарында театрга биринчи жолу ошо 1989 жылы Азата Бейимкулова деген акын эжекебиз болгон, көрүнүп белгилүү. Ошол эжекебиз менен теле көрсөтүүгө да биринчи ошол эжекем менен чыккан, ошол эжекебизди алып чыккан. Анда Китеп коому деген жакшы китеп жайылтуу пропагандалоо боюнча ишкана бар эле. Ошол жерден жетекчибиз болчу эжебиз Азата Бейимкулованын, элдин баары билет, кыргыз элдин таанымал. Ошол эжебиз менен ошол жерде иштеп калдым мен да, окууну бүтүп анан ошол жерде жазуучул акындарды элге жолуштуруп жүрчүбүз. Анан ошо бир жолкусунда ушу театрда Бишкектен чоң залкары жазуучу акындар барып, ошолор менен аралашып анан мен эл алдында ырдап Азада Бейимкулова эжекебизди тааныштырып, ушундай бизде иштеп атат жапжаш бала, жаңы окууну бүттү, ушундай бир жакшы ондордун автору экен деп анан элге тааныштырып мени чыгарган Ош шаарында. Эң алгачкы кадамыңыз ошо Ош жергесиндеги бир филармониядабы же драм театрда өттү эле? Ошол драм театрда да. Драм театрда өткөн э? Султан Ибраим ошо Азада Бегимкулова эжекебиз менен бирге чогуу иштеп иштешип калгансыз. Чогуу иштеп калдым. Азада эженин калемдерине дагы ыр жазып калдыңызбы? Огон жазып калдыңызбы? Калемде таандык огондорум бар, андан мен эми ошол элге алып чыга алган жокмун алардычы. Өзүнүн баягы максаты келер, мээрим адамдарга деген сөзүнө жазылган огон бар эле. Анан бул ушундай да, бир адам ушул чыгармачылык адамдардын башы баары эле ошондой болуш керек, көңүлүнө төп келген убакта анан ырдап калат да элге. Башкысы бул сиздин өнөр дүйнөсүнө аралашканыңызга түрткү болгон бул баягы казанда болсо чөмүшкө чыгат деп коет го. Үй бүлөңүздө бар экен да негизи эле таланттуу адамдар. Биздин ата тегибизде биздин ууп калам ушул биз айылдын аксакалдарын чоң атабыз да ушундай комус чертип комусчу болгон киши болгон экен. Анан мен өзүм көрүп билип тарбия алып калдым атам. Өзү чабан малчы болгон киши болчу. Бирок мен ушундай байкайм, азыр да эстейм да мен азыркы бүгүнкү көз карашым менен карасам ошо атам чындыгында чебер аткарчу болгон экен. Санатырлан ырдайт эле, элди ырдайт эле абдан өзүнө келтирдаган киши болгон. Сиздин ушул бүгүнкү күндөгү чыгып аткан обондоруңузду жаш ырчылар аткарып жүрөт, буларга көз карашыңыз кандай? Жакшы, эми биринчиден сенин ырың бир ырдап атса кимге эле жакпасын, жагат да албетте. Бирок айрым учурда кээ бир ноталар калып кетет, же болбосо булардын өздөрүнүн баягы жан дүйнөсү бар да, ойкуп кайкыртып бир жака кооздойбуз деп ушундай өзгөртүп койгон жерлер болот, айрым ноталарды кээ бир жер. Анан болбосо негизинен көз карашым жакшы эле, болгону бир тартиби бар да бул өзү. Эми бул тартипти кандай деңгээлде колго алышат аткаруучулар билбеймин, бирок оондо буз башка аракет кылыш керек да. Бузбай туруп бирок кошсо болот, кээ бир кайрыктар кошсо өзүнчө. Анан алып коюп кошуп койгон атышпайбы? Алып туруп ошол жерге өздөрүнүн өздөрүнүн боегун кошобуз деп боегун кошобуз деп ошондой болсот да. Бизче музыканын тили менен айтканда мелизмасын кошом деп атып анан башкасы чыгып кетип аткан турбайбы? Агай, негизи эле ушул сиз тоо жергесинде чоңойгонсуз, ошол балалыгыңызда ошо чыгармачыл чөйрөгө аралашамын деп анан кыялдануу сезим күчтүү болот эмеспи? Ооба. Негизи эле бул өнөр дүйнөсүндөгү инсандардынчы табигатынан берилет. Анан ошо тоодо ырдаган күндөрүңүздү бир эске салбайлы, балалыгыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Эми менин эсимде калган ушул биринчи класс
Бардык эле кездер эсиме чөйрөбөйт, бирок билем да, бир ойлонду экени. Биринчи класста кадимдей сабактарды окуп, тамга таанып, биринчи, экинчи класстарымда ошо мени азыр ушу көп эстеп калам кээде, ушу менин эжекелерим мен анда балалык кылып жок деп качча токшойм да, мен кубалап аркы класска катышсам дагы бул жетип алышып, кубалап бир класска алып кирип алышып ырдатышат эле да. А мен анда үнүм аларга жагымдуу болгондур, бирок мен өзүм билбейм анын үнүм кандай болгонун. Ырдачу элем. Ардактуу теле көрүүчүлөрүбүз, баардыгыңыздардын кулагыңыздарга күмүш сырга. Биз бүгүн дал ушул аялдардын эл аралык майрам күнү келе жатат. Тактап айтканыбызда 8 март аялдарыбыздын эл аралык майрам күнүнө арналган. Атайын биздин бул жакта белегибиз бар. Бул белекти утуп алабыз деген болсоңуздар, бизге телефонго байланышка чыгыңыздар. 59 20 55. Эгер сиз шаардан сырткары болгон болсоңуз, анда 0312 кодун терип бизге байланышка чыгып, дал ушул биздин бүгүнкү коногубуз болгон Болот агайыбызга мыкты суроолорду узатсаңыздар, демек бул белек сиздики болот. Андыктан аракет жасаңыздар, бардыгыңыздарга өтө жагат деген ойдобуз. Эгер ушундай жакшынакай сонун белекти утуп алам деген биздин теле көрүүчүлөр, азыртадан телефон чалып баштасаңыздар болот. Биз тактап айтканыбызда студиябызда сиздерди күтүп атабыз. Телефон чалуулар болсо кабыл алалы. Болот агай, эми биздин баягы салтыбыз бар да, телеканалдын өзүнүн ушунча келгенден кийин баягы сиздин өзүңүздүн эң жакын досуңуз болгон бул сырдашканыңыз аккордеонуңузду алып бир жакшы чыгарма аткарып бербейсизби теле көрүүчүлөргө? Эң жакшы болот. Сырдашканыңыз дегениңде мен аргасыз бир нерсени эсиме салып атам. Ырысбек Абдыкадыров агабыз, Ырысбек экебиз. Ошо ушуну аккордеонду сыр сандыкты берилечи деп эркелетип ушинтип калчу экен да. Абдан туура сөз болду деп атам, анткени мынчалык оюма келбептир сиздин сырдашканыңыз деген эле. Ырысбек экебиз чындыгы жүрөгү менен ушу сырдашкан экен да, аккордеон менен жан дүйнөсүн ушул жан дүйнөсүнө ушул чоң курал кылып чындап сырдашкан дос болгон экен деп азыр эстеп атам. Андан мен кайсы чыгарма менен баштап бересиз? Мен ушу бала кезди жана эске салып калдым. Эми бул таңкы берүү эмес да, ошон үчүн мен ушул энебиздин жакын элесине арнаган ырым бар, ушуну мен кез кезде гана ырдап калам, ошону ырдап берейин. Макулмуз. Бала кезибизди эске салганда аргасы менен апам эстейм, биздин жаш кезибизди көрсөтүп кетти эле. Биз ар дайым ушул сөз менен пайдаланып мына айылдардын майрам келе жатат алдыбыз да. Жалпы ушу аял затын куттуктайм, энелерди, эже карындаштарды. Анын энелерибиз бар болсун. Баягы жакшы сөз бар, өткөндү эстемейин, тирүүлөрүн баркалайт. Баркалайт деп ошол максатта ошо баардык энелерди куттуктап, анан эстеп да жүрөлү деген мыйзам менен ушул энеме арналган ырдыда берейин. Сөзү Тыштык менен Нурмамбетовдуку. Кечиресиз, бир мүнөт агай, биз теле көрүүчүбүз келип калыптыр, кабыл алып коелук. Эң алгачкы теле көрүүчү экен. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен, түз эфирдесиз. Кетип калды. Анда биздин сиздин эң жакшы обондоруңуздун бири жакшы чыгармага назар салалык. Ардактуу теле көрүүчүлөр, биздин коногубуз Болот Токтобаев агайыбыздан эң жакшы чыгарма сиздер үчүн сунушталат. Назар салыңыздар. Келсем акыркы терезис
Оғар денем. Өйлеке көз жұмарым, Егердім сен. Еш қалып көз жұмая, Өнердім енем. Еш қалып көз жұмая, Күтіпсіз зор дартқа, мойын сұнбайын, Күтіпсіз мені сұрап, ечін бұрдайын. Дей қапар ешін ашып, үлгенімде, Қалыпсыз тіліңіздің көрмей албайын. Қалыпсыз тіліңіздің көрмей албайын. Ақырқы керезімді айтып өлім. Ешісіз өлірімдім, Азиз елем. Ойладым керес сөзім, айтпайлағам. Қапілет қан тілейнем, өлмен өлмен. Қапілет қан тілейнем, Аттың ай, ошол күні ерте келсем, Ақырқын керезіңіз ұғар білем. Енеке, көз жұмарын егер білсем, Кеч қалып, көп жылғаяқ. Тебер білем. Мес болдым көзден жашы, тегерем бейін. Мес болдым бұл жорықан, түгішен бейін. Отырдым отыр топыр, аламанда. Елімде шума жанған, ұра көрдейі. Ушул чыгармачылык чөйрөгө чоң казанга кайнап баштаганыңыздан бери далай чыгармачыл чөйрөнүн оор өйдө ылдый түйшүктөрү болот. Ошолорго кабылган чыгарсыз. Бирок сиздин телекөрүүчүлөрүбүз көпчүлүгү Болот Токтобаев дегенде сизди абдан мыкты композитор, мыкты оюнчу деп бул жакта бизге жазып атат. Бир сыйра окуй кетели. Болот агай, саламатсызбы? Биз сизди урматтайбыз, сыйлайбыз, ар дайыма бар болуңуз, сиздин обондоруңуз керемет. Мен өзүм Москвадан болом. Бирок биз бул жакта сиздин обондорду көп ырдайбыз. Сизге купулуңузга толгон Байжамал Кабылова менен сапар ырдаган чыгарма дейт. Купулума толгон. Бирок бул эми атайын ушул жакшы угармандар суроо берип атат да. Ошо сөздөрүн мен Айжамалда айткан сөздөрүн ар кандай кылып аралаштырып салыштыр. Анан мен карындашым ушу сөздөргө жоопкерчиликти карап койгула,
Ал акындын сөзү, акынды да сыйлаш керек, ырдын өзүн жалпы эле сыйлаш керек да ырды. Ырды жаз элге ырдап чыгып аткандан кийин ошол ырдын жан дүйнөсүн сыйлаш керек. Иретин сыйлаш керек, тексттердин сөздөрүн туураларына. Сен туура кебиз сөзү бир аз ошол жерден кемчилик кетирип коюшту деп туура кабыл алган. Башкысы сиздин купулуңузга толгон болсо жакшы болуптур. Анда назар салалык, дагы теле көрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Кайсыл жерден чалып атасыз? Саламатсызбы? Мен Бишкек шаарынан чалам. Окутабыз сизди. Сүйлөй бериңиз ардактуу теле көрүүчү. Болот Токтобаевдин талантын аябай сыйлайм да мен иним аябай жакшы ырдайт. Рахмат. Болот Токтобаев сизди түз эфирде угуп атат ардактуу теле көрүүчү. Анан Болот Токтобаевдин кайсы жердин кулун экен, балдары өзүнүн ушул өзүнүн талантын балдарына үйрөттү экен, балдары ырдайт экен. Бир кичине кел баласы кичүү баласы билбемиш болуп бир баласы ырдайт деп уктум эле да. Рахмат ардактуу теле көрүүчү. Чоң рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Эми өзү баягы алма сабагынан аз түшпөйт деген жакшы сөз бар кыргызда. Анан ырчы болуп кетишкен жок, бирок балдарым таланттуу негизинен. Ырга болгон табиттери, музыка болгон табиттери абдан жакшы калыптанган. Бирок ырчы болгон жок, чоң уулум консерваторияда мугалим болуп иштейт. Концертмейстер болуп иштейт. Фортепиано классын бүткөн Абдыр айтты, консерваторияны бүттү. Ошол ошол консерваторияда иштейт азыр. Андан кийин кызым да скрипкада абдан жакшы кетип атты эле. Булда буйрук насип экен, кичине ден соолугуна байланыштуу ал скрипканы токтотуп алды. Ден соолугуна байланыштуу. Андан кийин үч кызым бар, азыр экөө мектепте, кичинекейибиз азыр кичинекей, ал эки кызым чоңоюп мектепте окуп калышкан кыздарым. Абдан музыкага болгон алардын да табити жакшы, сулуктары жакшы, абдан дааны күчтүү. Бирок булар ал эки кызым эми биз башка кесиптерди аркалайлы деп атышат. Эми бул өнөр өзүнчө дечи албетте, бирок эмнегедир бул кыздар өздөрү тандашып атат, биз башка окуйбуз, башка кесипти тандайбыз. Дагы теле көрүүчүбүз келип калыптыр, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Бирге болсун. Кайсыл жерден чалып атасыз? Бишкек шаарынан чалып атасыз. Биз сизди угутабыз. Саламатсызбы, рахмат. Күттүм сени дегенде? Ошол чыгарманы, ошол чыгарманы кайсы убакытта эмне болуп чыгарма жаралып калган? Макул. Күттүм сени. Күттүм сени деген чыгарма бул 1988 же 87 жылы чыккан да. Анан биз ошо эми жайдын күндөрү баягы түн кыска эмеспи? Ошо бир жакын достор менен өзүбүздүн жатаканада отуруп бат эле таң атып кетти. Бирок бүрүл таң атып аткан мезгилде мен балконго чыктым. Анан таңдын сулуулугун биз көп улуулардан угуп жүрчүбүз, бирок угуп гана жүрчүбүз да. Анан ошо айрым учурларда мен ошентип таңды көрүп калып абдан чындап эле укмуштай кооз болот турбайбы деп суктанчумун. Анан ал таңда биз туруп эрте туруп калдым мен. Анан балконго чыксам эшик жапыт жашыл сонун, үчүнчү этажда турчубуз. Ошо күттүм деген, күттүм сени деген сөздү мен бир тууган агам ушул сөз мага жагып калды деп мага берген да. Анан мен шум чөнтөнө салып койгонмун аркасына. Ошо жүргөн, көп убакыт жүргөн. Анан мен ошол жерде эсиме түшө калды, ошо текст ала калдым. Анан ал жерде жаратылыш турат, жылдыздар, кыргыздын жашоосу, баягы жайлоолор, жылкычылар жөнүндө. Андан мен андай баягы сөздөрүндөгүдөй демеге кабылган эмесмин, бойдок кезим, жапжаш кезим да. Анан бирок мен айлана чөйрөгө болгон суктаным, сөзүндөгү жана жаратылыштын таасири, өзүм да биз жайлоодо көбүрөөк өстүм мен, атам койчу болгон бала кезимен. Ушунун баары биригип таасир этти. Таасир этти. А мен оон чыгарып аткан мезгилде сөзсүз түрдө бир картина элестетет да. Мен ушу жайлоого
кетип аткандагы учурубуз, көчүп кетип аткан учурубуз, анан түн, жылдыздар, чолпон жылдыз, ушул нерселердин баары менин көз алдыма тартылган. Ошондой бир картина тартылат көзгө бир ооончалык алганда. Рахмат агай. Дагы деле болсо сиздин көрмандарыңыз абдан көп экен. Бизге телефон чалуу көп болуп аткан учур. Кабыл алалы, саламатсызбы? Биздин телекөрүүчүбүздүн ардактуу телекөрүүчүлөр, эгер сиз балансыңызды карап анан чалсаңыз, эгер балансыңызда азыраак единицаңыз болгон болсо, бизге байланышып тоскоолдукту жаратып коесуз. Ошондуктан тактап алып туруп анан чалыңыздар. Болот агайыбызды жакшы бир чыгарма менен дагы телекөрүүчүлөрүбүз суранып аткан учур, бир жакшы чыгарма жандуу үнүңүз менен дагы бир жолу карап бербейсизби? Жакшы болот. Өзүңүздүн обондоруңуздан суранып атат бул жактагы телекөрүүчүлөрүбүздүн көпчүлүгү. Макул, жакшы болот. Мен анда Нурпайыз Жакынбаевдин сөзүнө жазылган Заргам деген ырымды кат берейин. Негедир куштар бүгүн муңдуу сайрай, түбөйүн жоготконсу мага окшоп, короңго бетти тосуп алдым ыйлап, алдым ыйлап, алдым ыйлап. Бейтааныш бир өнү мен саг окшотум, короңго бетти тосуп алдым ыйлап, алдым ыйлап, алдым ыйлап. Бейтааныш бир өнү мен саг окшотум. Алаксып карай берем, сыздап жүрөм, качанкы бирге түшкөн сүрөтүңдү. Энеми унутпасмын, айта берип, айта берип, айта берип. Бирибизге бирге жүргөн күндөрүңдү. Томжурап терең ойго малынамын, сүйгөн мертебем жалынамын. Жаштык кез отур талдым, учур экен, учур экен, учур экен. Билбини кадагы канчам зарыгамын, жаштык кез отур талдым, учур экен, учур экен, учур экен. Багыганчам зарыгамын, билбейм багыганчам зарыгамын. Эң сонун чыгарма, эң сонун кайрыктар. Бул бардык кайрыктарыңызды мен ойлоп отуруп каяктан алат экен деген дагы ой пайда болуп кетти. Бирок биздин телекөрүүчүбүз келип калыптыр, кабыл алалы, көп күттүрбөй. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсызбы. Саламатсызбы, кайсыл жерден чалып атасыз? Мен Тогуз Торой районунун Казарман айылынан чалып жатам. Тогуз Торой районунун Казарман. Угутабыз сизди. Салам жолдоо менен бирге жазмайрыңыздар менен баарыңыздарды. Ошондой эле болот агай, саламатсызбы? Сизге биринчиден чыгармачылык ийгилик, ден соолук каалайт элем. Чоң рахмат. Сизге суроом бар эле. Азыр ырчылар, акындар өтө көп болуп кетпедиби?
Сиз бул убакка чейин кайсыл акындардын ырлары менен тешип келдиңиз? Жана ошол ырлардын кандай мазмунуна, маанисине карап сөйлөңүз. Азыркы жаш акындардын ырларына оң чыгарып тарап жүрөсүзбү? Элге сунуш болду беле? Ушул жагын билгим келет. Рахмат. Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Жакшы суроо, жакшы суроо. Негизинен мен атайын бир акындар менен атайын иштешпейм. Кайсы бир акын менен элечи. Анан мен алдында жакын тааныш акындарым да бар, мен жакшы көргөн, сыйлайм. Бирок мен ушул мындай баардык акындарды окугуп жүрөм. Кээ бир мага жаккан чоң залкар акындар бар, алардын сөздөрү жакса деле оң чыгара албай калам кээдечи. Чыгарыш кыйын атайын жакса делечи. Анткени ал ушу эргүү, эргүү жерде болсо кайсы бир деңгээлде өзүңүздүн мага сага жакын болуш керек да. Анан ошентип каалаганды текиске жарата бере албайт экенсиң, ушу кээ бир кандайдыр учурда ошо бир сөздөрү жагып туш келип калат. Ал эми атайын бир акындар менен иштешпейм. Баардык жакшы акындардын баары бар, көп менин китептерим, көп акындардын китептери бар менде. Поэзияны өзүм жакшы көрүп окуйм. Ал эми жакшы жаш акындардан мына кийинки азыркы жапжаш чыгып аткан акындардын көбүн биле албайт экенмин мен. Бирок ушу бирөөлөрдөн бирден, экиден куплет бирөөлөр айтып калышат же бир окуп калам кээ журналдардан. Аларды жакшы тааныбайм, бирок жакшы акындар дагы деле чыгып атыптыр. Анан менин эле замандаш болуп калган акындар бар. Нурлан Калыбеков, Зайра Жматов, Жыргалбек Касаболотов. Ушундай акындар бар. Менден бир аз киши болгон эле менден бизден замандаш болуп калды. Ошондой күчтүү жакшы акындар бар. Акындар жагынан учубуз куру эмес. Ошол болгону мен ошо атайын. Кээ бир учурда бир айтып калам, ушул кээ бир тааныш акындар мындай мааниде жазып бере аласыздар деп, бирок жаза албайт, андай заказ менен жазыша албайт кээ алар билечи. Кыйын. Ошондой чоң рахмат сурооңузга. Албетте сиздин туулган жериңизди дагы сурап кетти эле телекөрүүчү. Кайсыл жерден болсоңуз деп. Туулган жер. Туулган жерим менин ошо буласында Кара Кулжа деген райондон болом. Туулган жерим эл журтум ошол жакта. Анан мен туулган жерим туулгандан бир 2 жашымда Өзгөн деген район бар, Өзгөндүн Ирису деген айылында совхоздо ошол жакта чоңоюп калдым мен. Ошол жактан 8-нчи классты бүтүрүп, анан кийин 9-нчу классымда биз ошо кайрадан Кара Кулжага көчүп келип, 9-нчу класстан баштап мен мектепте окудум. Кара Кулжада 1 жылдын айында мен 9-нчу класс бүтүп Оштогу педагогикалык орто окуу жайын музыка бөлүмүнө тапшырууга окуп кеттим. Телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы, кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Бишкек шаарынан. Аты жөнүңүз ким? Айбек. Мен Болот Баке суроом бар деда. Мен Болот Бакенин ичинде кыргыз элинин жакшы мыкты композиторлор катары билебиз. Анан мен суроом Ырысбай Абдыкадыров сыяктуу Болот Токтоевдин ырларында көп көчөйүн жашайт деп мындай ойлойм. Чоң рахмат. Анан мен ойлойм ушул көптөгөн жаш эле кечегине чыккан артисттер, ырчыларыбыз мындай эл эмгек сиңирген артисттер болот да. Биз сизге берилбеген сөзүбүз мындай кандай кабасызбы, кабыл албайсызбы, кандайдыр бир эме жокпу дегендей да. Анткени сиз бир 20-30 жылдай эмгек кылып атасыз, ошондо деле кандайдыр бир эмеңиз жок. Же чуркап көрбөдүңүзбү дегендей бир. Чоң рахмат. Жакшы суроо. Ошол эле маданият министринде иштеген кишилер, ошол эле ак үйдө, көк үйдө иштеген кишилер деле айтышып мени барып документиң турула тапшыр дешти. Маданият министрлигинен эле чакырып тапшыр деп тапшыртып атышты. Анан мен тапшырып аттым. Ал эми мындай чоң маамды сыйлыкты алып калыш буйрук деп коет да. Ооба, кайра кара кыздын агынан эмес багынан, багынан дегендей. Ошо ал жактан мага чакыруулар болуп, сунуштар болуп атат ошол эле жактан деле. Ошон үчүн мен мына көп баягы өткөндө бир жайында ошондой абдан катуу ушундай бир талкуулар болуп кетти интернетте. Анан мен элге жакшы чыгып эми ар бир нерсени менин улуу агаларым бар эле ошолор жөнүндө ошолорго берсе да жакшы болот эле дедим. Мен эми жалпы мага ушу күйүп аткан менин угармандарыма мен чоң ыраазычылык айтамын. Бирок эми бул чындык да, мени маселен маданият министрлигинен Шакиев, Нурлан Шакиев деген иним бар эле 2010-11 жылы өзү чакырып документиңизди туурлаңыз деп 1 жылда 2 жолу көрсөтсө болот экен, 2 жолу көрсөткөн. Бирок буйрук эмес экен, албай калдым.
Андан кийин мынау ким түгөлбай казактын убагында дагы ошол өкмөттөн дагы тааныштарым айтты, сен барбайсың, мырларың татыктуу болуп атсы, документиң турлар бар деп айтып койдук биз дешти, баарын турладым, ошол маданият министрлигинде коллегадан өтүптүр, ар жактан өтпөй калыптыр. Бирок мени негизгиси мени эсинде бар мыналардын, ошол үчүн мен ыраазымын, кабачылыгым жок. Кудай эми алып калыш насиптен да болот. Быйыл сөзсүз болот деген ниетте. Буюрса, насип кылса алып калышым мүмкүн. Анткени деген сурооңузга. Ооба. Сиздин эмгектериңизди кадырман калайык журт, кыргыз эли баардыгы билет. Мына азыркы күндөгү жаш огончулардын ырларын көпчүлүгү деле мына көп жашабай калып атат, сыр эмнеде деген сыяктуу суроону да берди да. Теле көрүүчүбүз бар экенби? Биз ага чейин ушул туурасында сүйлөшөлү. Суроо бердиңизби? Ушундай суроону берди да. Эмне себептен андай болуп атат деген мааниде суроо берди да. Мисалы үчүн сиздердин огондоруңуздарды жаралды да, биз бүгүнкү күнгө чейин жаштар ырдап келатабыз. Азыркы чыгып аткан огондорду, мисалы үчүн жаңы чыгып аткан жаш таланттардын огондору бир ай эки айдан кийин эле өчүп атат, мунун сыры эмнеде дейт. Же биз тактап айтканыбыздай чет мамлекеттин стилине өтүп кеттикпи, же болбосо ошол чет мамлекетти туурап жеңил желпи ырларга кайрылып атабызбы? Мунун булга сиздин көз карашыңыз кандай? Буга көз карашым, буга эми мен азыр көз карашым өтө көп да, ошон үчүн биринчисин айтып атканда экинчисин да унутуп калышым мүмкүн. Ошон үчүн толук жооп бербесең дагы жеткиликсиз болуп калат. Ооба. Маселен, мен биринчиден муну мынал биз эми эгемендик алгандан кийин демократия деген нерсени кирди да бизге. Ошон үчүн ким каалагандай ырдап элге өнөрүн тартылай десе болот дегендей нерсе болду да. Анан көп эле баягы көркөм кеңештер иш аракеттери жүрбөй калды. Мурдагыдай дейсиз э? Анан элдин табити дагы ошо биз ырчылар сыяктуу эле ар кандай болот экен, алар да ушундай ырларды, жеңил желпи ырларды кабыл ала турганда катмар бар. Анан кийин бул бир, экинчиден ал эл эч качан ал үчүн күнөөлүү эмес. Бизде бир акылмандардын айтып жүргөн сөзү бар, иск суктоону коомду көтөрүп сүдүрөп туруп жүрө турган тармак деп айтышат да. Үчүнчүдөн болсо бул жашоо керек болот. Эми Кыргызстандын биздин азыр экономикабыз канчалык экенин мен саясатчыларда айта албасам дагы, кайсы бир деңгээлде өзүбүздүн көз караш бар да. Ошон үчүн бизде шоу бизнес деп жашоо үчүн аракет кылып, элге өздөрүн реклама кылышып, жашоо үчүн ар кандай ушундай ырларды тартуулап жүрүшөт да. Анан муну деле эми көп күнөөлөй албайсың. Болгону бир угармандардын табитин көбүрөөк бузуп жүрүшүбүз мүмкүн деген гана менде бир чочулоо бар, анан бузулуп деле жүрөт да. Эми ошого менен жараша тең салмактуулукту сактап, биздин мына мамлекеттик телерадио корпорациясы, ошондой эле дагы башка маалымат каражаттары дейлиби, кайсы бир деңгээлде эми маселен мына жеке телеберүүлөр болсо деле, ошонун жетекчилиги тарабынан кайсы бир күндү же кайсы бир убакытта мындай улуу огончулардан, композиторлордон ырларын берип турула, акындардыкын ырларын, поэзия бир күнү кылып берип турула дегендей бир элге бир агартуу иштерин жүргүзсө болот да. Албетте сиздин оюңузга мен толугу менен кошулам, анткени биздин жылдыздуу кеч көрсөтүүсү жалаң эл артисттери, эмгек сиңирген артисттери, маданияттын мыкты кызматкери деген гана наамдары бар мыкты инсандарды, обончуларды, композиторлорду, Кыргыз Республикасына аттын кашкасындай таанымал болгон гана инсандар үчүн атайын ачылган көрсөтүү. Ошондуктан көпчүлүгү жаш ырчыларды чакырбайсыңарбы деп бизден кээ бирде жазып калышат, бирок биз жаш ырчыларды биз чакырбасак деле башка каналдардан чыгып аткан учур, бирок сиздерди эл сагынды. Ошон үчүн мен абдан чоң рахмат. Мен дагы ошол чыгармачылык чөйрөдө жүргөндүктөн дал ошол нерсени мен көйгөй катары көтөрүп, биздин жетекчилик менен биргеликте ушул жылдыздуу кечти түптөп атканыбызда дагы ошол маселени көтөргөнбүз. Анткени бул көрсөтүү Гүлсүн Мамашева, Зейнеп Шакеева өңдүү кыргыз элине убагында хит ырларды аткарган аткаруучулар келип, дал ушул төрүбүздүн көркү болуп кеткен. Бүгүн сиз дал ушундай кон. Мен да учурда байла айтып калайын, мен да ушу көрүп жүрөм бериңер. Ошон үчүн мен дагы бир чоң жетекчилигине келген силерге, баардык ушул жамаатка мен да ушул ыраазычылыгымды айтам. Ушул берүү мен өзүм бүгүн чыгып аткан үчүн эмес, негизи мен көрүп жүрөм да. Ошон үчүн ушул берүүңөргө мен баардык
Бермандардын атынан дагы чоң ырасчылык айтам. Айтканыңыз келсин, теле көрүүчүбүз бар экен, кабыл алалык. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Эфирдесиз, түз эфирдесиз. Алыстан чыгып аткан окшойт биздин теле көрүүчүбүз. Кайсыл жерден чалып атасыз? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Мен Карагужадан чалып атам. Азаматсыз эчке. Ошого биз саламатсызбы дегенден кийин сизге 8 секундтан кийин жетет экен да алыска чыкканына. Угатабыз сизди. Мен Болот Токтобаевка саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы, чоң рахмат. Чыгармачылыгыңызга болот ийгилик. Рахмат. Сизге суроо берейин дегем. Биринчи суроо. Апа жөнүндө аябай жакшы ырдадыңыз. Эне деген ыйын. Эгер апаңыз азыр тирүү болсо эмне белес бермеген эңиз? Биринчи. Экинчи суроо. Ырларыңыздын көбү сүйүү жөнүндө сүйүү деп эмне түшүнөсүз? Үчүнчү сурооңуз? Эки суроо окшойт эле. Үчүнчүсү. Көпкө күтүп калдык ардактуу теле көрүүчү. Рахмат деп айталы. Алыскы Каракулжадан чалды өзүңүздүн жердештериңиз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эми албетте менин 11 жашымда апам көз өтүп кетти. Анан азыр мен эгер тирүү болгондо дегениңизде менде кандайдыр бир башкача сезим болуп кетти. Ошол үчүн белек жөнүндө ойлонуп албай калам, кандай кылат элем депчи. Бул башкача сезим бул. Ушул сурооңуздун өзүнө рахмат. Апам болгондо анда кандай болот элек? Суроону кызга чоң рахмат. Жообум ушул мен. Сүйүү тууралуу дагы. Сүйүү жөнүндө эмне деген суроо болду? Кандай сүйүүгө кабылдыңыз эле? Сүйүү жөнүндө эми буга көп огончулар жооп берип жүргөн. Жакшы жоопторду берип жүрөт да. Сүйүү жөнүндө аныктамалар көп. Кандай түшүнөсүз дегенди сиз да, э? Көп акылмандардын ар кандай көп акылмандардын жакшы учкул сөздөрү бар. Анан мен ушул бир Рыспайканын сөзү бар да сүйүү жөнүндө. Ушул ушинтип бирөө суроо берген журналист. Анан сүйүү деген бул деген. Сүйүү бул азаптын жыргалы деп койгон да. Азаптын жыргалы. Анан мен муну айтсам көп да аныктамалары. Эң негизгиси мен Рыспайканын жообун менен жооп берип атам. Бул бир, экинчиден сүйүү өтө ыйык, таза нерсе да. Ооба. Албетте, бактап баалай билгендерге. Өзгөнүн жергесинен чалып калган биздин теле көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Биздин теле көрүүчүбүз узап кетиптир. Болот ага, эми бир дагы бир жакшы чыгарма аткарып бербейсизби биздин теле көрүүчүлөрүбүздүн урматына? Жарайт. Тазагүл Закирова деген эжекебиз бар, акын. Өтө чоң акын. Ошонун эжекебиз сөзүнө жазылган Сагынарым деген ырын аткарып бербейсиз. Өтпөчү сагынарым саргайып калар бекер агырамын жайнаган ийлик түзүн сумсай басым жар кер мен өзүңдүн жар кер мен өзүңдүн сагынамын жар кер мен өзүңдүн жар кер мен өзүңдүн өзүңсүз эңгердим ай муздай сынып өзүңсүз жылдызы жок өзүңсүз жылдызы жок бүркүп асман
чыгармаларыңызда ар бир чыгармага ушундай сүңгүп кирип ырдайсыз да. Анан бул чыгармаларды мен угушума караганда биздин кыргыз элинин белгилүү эле ырчыларынын бирөөсү Болот Токтобаевтай убун жазсам арманым жок эле деп айтканын дагы угуп калгам да. Сизге ийгиликтерди каалагым келип атат. Сизге чын дилимден ушул убондоруңуздун дагы дагы курчу берсин деп тилейли. Дагы биздин жакшы сиздин көрмандарыңыздан бирөө келип калыптыр, кабыл алалы теле көрүүчүбүздө. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Алло. Чеч койдум. Эми кененирээк отура берелик. Албетте, чечип кое берсеңиз болот агай. Негизи эле ардактуу теле көрүүчүлөр, кулагыңыздарга күмүш сырга, биз тактап айтсак, бул жерде биздин атайын апаларыбыз үчүн, айымдарыбыз үчүн эң сонун белекти сиздерге тартуулайбыз. Бул белекти алыш үчүн Болот Токтобаев агайыбызга эң жакшы суроо берсеңиздер, биз сиздерге дал ушул белекти беребиз. Эгер сиздер дагы ушундай белектерди алууну каалаган болсоңуздар, телефонун жазып алсаңыздар болот. 0552 93 30 30 0552 93 30 30 номерине байланышып, Гумдан Чынара деген эжебизди үчүнчү этаждан издесеңиздер болот экен. Биз тактап айтканыбызда дагы деле болсо биздин теле көрүүчүлөрүбүз чалып аткан учур, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Качып кеткен теле көрүүчүбүз кайра келиптир. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Алло, мен өзүм менен чалып атам. Жаңы эле байланышып атып үзүлүп калды окшойт, э? Өзүмдөн. Угуп атабыз сизди. Саламатчылык, саламатчылык. Сенин кармачылыгың баардыгыбыз жакшы болот. Рахмат. Сенин кармаларың бизге жагат. Мен өзүмдүн жүрүшүмөн болом. Болот баягы сенин жакмалыңда классташтар деген өрүң бар да? Ошолоруңду көрүп атасың. Классташтар? Ооба, классташтар деген өрүң бар эле да, болотчу. Кайсыл экен билбейм, бирок классташтар деген мындай айтылат эле, болотчу. Калганда окуганда мен педучада окуйт элем. Мен ошо болом да, чынара менен бирге окуганмын. Чармалар аябай көп ошо малдачы. Анан мен Болотко каалайт элем да, Болот, сен ошо ушул чармаларың менен мынабул
елге таанылып, жанагы дүмүрөк сүрөдөн пайы бар. Жа демекчерде сыйлыктарды ала кетсин деп. Ошо сыйлыктарга жетиш, жетпеген жерге мени тааный. Ооба, рахмат ардактуу телекөрүүчү. Чоң рахмат сизге ушунчалык биздин Болот агайыбыз үчүн мына агай баягы кадырлап турса кең мекен деген ушундай болот да. Сиздин болгон обондоруңуз, канаттуу кайраттарыңыз ар бир элдин жүрөгүндө, ар бир угармандын түнөгүнөн түнөк таап бүгүнкү күндө ушундай ар бир телекөрүүчү сизге мына жылуу гана сөздөрүн айтып аткан учур. Чоң рахмат. Сизде кандай атмосфера болуп атат? Чоң рахмат, чоң рахмат. Мен ыраазымын да, сүйүнөсүн да ошол кичине кылган эмгегиң, ушу эл баалап, сыйлап жакшы. Кичине эмес агай, сиз деген чоң эмгектерди жасаган мыкты оюнчусуз агай. Эми ардактуу телекөрүүчүлөрүбүз, сиздердин кулагыңыздарга дагы бир күмүш сырга катары бир жакшы демилгелерди айта кетели. Эгер сиз жакшы жерге барып эс алам деп жаткан болсоңуз, анда биз Сергүү банясын сунуштайбыз. Сергүү баниясынын номери 0703-88-85-40, 0700-76-88-85-50, 0700-76 менен 88-85-50 номерине байланышып жакшы сергип кетсеңиз болот. Жана ошондой эле 7-8 март күнү Ош шаарындагы филармонияда шоу концерт болуп аткан учур. Алтын Айнарбаева, Жуудар Бешим жана ошондой эле Сайкал Садыбакасова, Айжамал Кабылова өңдүү таланттар дал ошол жерде аялдардын эл аралык майрам күнүнө арналган чоң программадагы концертти өткөрүп аткан учур. Ал жака барып дагы өзүңүздөрдүн маанайыңыздарды көтөрүп алсаңыздар болот. Жана ошондой эле бизге телекөрүүчүбүз келип калыптыр, кабыл алалы, кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы, түз эфирдесиз? Алло, угутабыз сизди десек кетип калыптыр. Дагы кулагыңыздарга күмүш сырга айта кетейин, ардактуу телекөрүүчүлөр. 28-29 март күндөрү биздин легендарлуу ырчы эжекебиз, айтылуу Саламат Садыкова эжекебиздин өзүнүн өнөр дүйнөсүнө аралашканына 40 жыл деп аталган чоң программадагы концерти филармонияда өтөт экен. Эгер дал ушул концертке барууну каалаган болсоңуз, азыртадан камданыңыздар. Кыргыз Республикасынын эл артисти Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти Салма Садыкова эжекебиздин талантына талант кошуп келген элибиз, бул концерт сиздерге абдан жогорку деңгээлде өтөт. Келиңиз, биз дагы Салмат эжекебиз менен биргеликте Пирамида телеканалы сиздерди тосуп алмакчыбыз. Албетте, Болот агай, эми биздин ушундай сонун эфирибиз сиздин келип дагы көркүнө чыкты. Бул көрсөтүү жөнүндө көпчүлүк телекөрүүчүлөр сизди сураныштарын аткаруу максатында алып келдик. Сиз биздин эфирибизди калтырбай келип бергениңизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз агай. Ар дайыма өнөрүңүз өркүндөп, талантыңыз ташкындай берсин. Башкысы сиздин ден соолугуңуз аман болсун. Биз жакында эле ушул сизге дагы бир жаңылык катары айта кетели. Пирамида телеканалында Сен сүйгөн обон деген долбоорубуз бар. Ал долбоорубуз убактылуу токтоп турат. Кудайым буюрса жакынкы күндөрү ишке ашат. Ошондо сиздин клиптериңизди тартып дагы биз өзүбүз жогорку деңгээлде колдонууга аракет жасайбыз. Чоң рахмат. Дал ушул биздин студия тарткан бир жакшы чыгарма бар эле. Султан Садыралиев менен Марсиянанын аткаруусундагы Махабат Дастаны жапжаңы клипке сиздерге назар салыңыздар, андан кийин жолугушабыз. Мезгил торун тынымсыз токуй
Телегөрүүчүлөрүбүз, бардыгыңыздарга ушундай жакшы чыгармадан кийин биз бүгүнкү биздин коногубуз тактап айтканда биздин сыймыктуу агайыбыз, Оболгон Обондор канаттуу кайрыктары менен кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан Болот Токтобаев агайыбызга эркин микрофон берелик. Кеңири биздин телегөрүүчүлөрүбүз менен өзүңүздүн айта албай калган нерселериңизди айта алсаңыз болот. Ошоп айтылбай калган айтсам э. Мына айтканда мен кыска сүйлөшүшкө аракет кылайын. Ошол жанагы маданият министрлигинде же болбосо өкмөттө же болбосо Ак үйдө мени көрсөтүшкөндөр болот деп утпайм. Анан эл биз аларга ишенбөөчүлүк көрсөтүп атсак болот, алар мактадык дебесин. Дегеним мени чындап алар чакырышкандыгы чындык, документтерлерди тапшыргандыгы чындык. Бирок алардын арасында бирден экиден баягы бир кумалак бир карымайды иритет дегендей болот экен да арасында. Анткени мен ырас айтып кое турганда адамдар да аларчы рахмат атайын өздөрү чакырышып азыр жанагы жигит сурай берип атпайбы, кандай аракет кылышыңыз керек, же сиз аракет кылып айтасызбы дегендей. Ошону айтып койгум келет, баардык жерде бирден экиден ары кандай түшүнүктөр айрымдар болот, адамдар болот. Ал эми мен ушу жалпы эл журтума тынччылык каалайм, жакшы жашоо каалаймын. Мынау экинчиден 8 мартта жалпы эл аралык майрам, аялдардын майрамы, баардык
энелерибизге, эжекелерибизге, карындаштарыбызга мен баардыгына ден соолук каалайм, ачык маанай кылайм, ар дайым майрамдык маанай кылайм, ар дайым бар болсун демекмин. Биз үчүн баардык аялзат бар болсун. Ал эми сиздердин жамаатыңыздарга мен чоң терең ыраазычылык айтамын. Мына буйруса менде кандайдыр бир жакшы көз караштар болуп келет атып 2-3 жылдан бери көчүп бара барат сүрөт дегенде мындан бир 15-20 жыл мурун ырчылык чыккан ырлар, ырдаган ырчылардын дагы абдан бир башкача чыккан. Абдан угуп атып кыйналган учурлар болгон. Барган сайын оңолуп келатат, туурабы? Кээ маселеде жакшы балдар чыгып келатат. Акырын акырын ошол эл өзү иргей баштайт экен. Ушунун баары иштин жүрүп аткандыгы жакшылыктын жышанасы. Буйруса аларда жакшы нерселер болот деген белгиси дейм да. Мен баардык эл журтка дагы ошо ооруман дын каалаймын, маданияттуулугун каалаймын. Анан ошо сиздердин жамаатыңызга чоң рахмат айтып атам. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, кулагыңыздарга күмүш сырга дагы бир жакшы жарнаманы кулагыңыздарга сала кетели. 20-21 март күндөрү Ош областтык Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармонияда Салам Норус деп аталган чоң программадагы концерт болот. Ал концертке Каныкей Эралиева, Айчурок Иманалиева, Султан Садралиев, Марсиана жана ошондой эле Мурадил Данияров, Адили Тазимов жана ошондой эле Оштогу Ошингитон деген команда дагы катышат экен. Бул концерт өтө мыкты, жогорку деңгээлде даярдыктар азыртадан жүрүп атыптыр. Дал ушул концертке дагы шашылып, бул концертте өзгөчөлүгү ардактуу телекөрүүчүлөр, ар бир келген телекөрүүчү, ар бир келген көрүүчүгө сүмөлөгө ооз тийгизилет экен. Андан сырткары ошол эле жерден атайын белек бекчектерди берип, өзгөчө концерт өтөрүн бизге маалымдашты. Ал эми мен сиздер менен келерки жумага чейин коштошом. Аты жөнүм Лутфулла Бусурманкул уулу болду. Биз бүгүнкү Болот Токтобаев менен болгон маегибиз сиздерге жакты деп ойлойм. Эгер сиздерге жаккан болсо, анда биз максатыбызга жеткен болобуз. Коштошуунун артында жолугушуу бар. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Ар дайыма Пирамида телеканалы менен бирге болуңуздар. Пирамида телеканалынын жалпы жамааты аялдардын эл аралык майрам күнү 8 март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. 8 март күнү 15:00 биздин Пирамида телеканалында айымдарга ырдесте аттуу көрсөтүүбүз дагы болот. Ага да назар салып коюңуздар деген ниеттебиз. Жакшы калыңыздар.